Бир дуба кылайлык дүйнөнүн тынчтыгыга. Жер жерлерде кандай кандай согуштар болуп атат, туугандар, кандай кандай мусулмандар өлүп атат. Аллах Таала шулардын тынчтыгын берсин. Шулардын катарысы менен бизге да Аллах Таала тынчтык берсин. Бүтүн дүйнөнүн тынчтыгын Алла Таала бекем кылган болсун. Мусулмандарга Алла Таала күч кубат берсин, Алла сабыр жамил берсин. Өтүп кеткендерге Кудай Таала, Аллахым өзү сабыр жамил берип, дуа кылышыбыз Алла Таала баардыгын насип кылсын. Дүйнөнү Алла Таала тынч кылсын. Ошол дүйнөнүн ичинде биздин Кыргызстанды Кудай Таала тынч койсун. Ар кыл апаттан, асмандан келе турган, жерден, оттон келе турган, суудан, жерден келетін балай апат, кырсыктан, жаман сөздөрдөн, жаман көздөрдөн, куру дооматтардан, бөөдө кырсыктардан, оору сыркоолордон Кудай Таала эл жерибизди Алла өзү сактаган болсун. Кудайым баарыбызды бактылуу кылсын. Кудай Таала баарыбыздын ишибизге ийгилик берсин, баарыбыздын ден соолугубузду чың кылсын. Кудайым баарыбыздын өмүрүбүзгө, рызкыбызга, убактыбызга, илим билимибизге, үй бүлө, бала чакабызга Кудай Таала баракат берсин. Мал мүлк, дүнүйө байлыгыбызга Кудай береке берсин. Аллахым эки дүйнөдө бактылуу кылсын. Кудайым эки дүйнө шерменде кылбасын. Аллахым аалымдардын ортосунда ынтымак, биримдүүлүк, бекемдүүлүктү берген болсун. Бири бириге болгон мухаббатты Аллах Таала бекем кылган болсун. Аллахым устаздардын өмүрүнө Алла береке берсин, ден соолук берсин. Окуп жаткан балдарыбыздан Кудай Таала өмүрлөргө, рызкыларга, илим билимдерге Алла береке берсин. Илм нафи, илм ладун, илм гайб, илм раббани ата кылсын. Аллахым баарыбыздан ыраазы болгун, баарыбызды ыраазы кылгын. Дини дүйнөдө Алла тынчтык, аманчылык берсин. Аллах Таала дүйнөдө уруштардан Алла аман эсен баарыбызды сактаган болсун. Алла тынчтык берсин. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Ва ахиру да'вана алхамдулиллахи раббил аламин. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум.